Дүйнөлүк саламаттык сактоо уюмунун сунуштарына негизделген жаңы COVID-19 коронавирустук инфекциясы тууралуу фактыларды жана мифтерди талдап көрөлү. Зыянсыздандыруу үчүн колдонулуучу ультра кызгылт көк лампалар жаңы коронавирус инфекциясын жок кылууга мүмкүндүк берет деген чынбы? Ультра кызгылт көк лампаларын колду же теринин башка бөлүктөрүн стерилдөө үчүн колдонууга болбойт. Анткени ультра кызгылт көк нурлануусу терини дүүлүктүрүшү мүмкүн. COVID-19 илдетин токтотобуз.